Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз Телетест долбоорубуздун бул чыгарылышында тартып өтөбүз. Жаңы жол белгилерин коштук. Айдоочулардан сиздерге сурамжылап чагылдырабыз. Демөөрчүлөр тараптан жакшы белектерибиз бар, туура жооп берген айдоочуларга берүүгө даярбыз. Биз менен биргеликте болуңуздар. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Ширгели дүкөнү. Көпүргө эле бунуңуз запрещен, главный дорога. Эмне деген? Там өткөнгө уруксат жок да. Односторонний. Односторонний, ооба. Бунуңуз кандай десем эми, булардын, бунун үч полоса, бул эмне, эки полоса, бул бир полоса. Окшошпой калды эки. Окшошпой калдыбы? А бунусу билбейт экенмин калай. Билбейсиз, э? А стоп, токтош керек. Уступи, э? Ооба. Стоп деген ал башкача болот. Бияка чыгыш керек. Бул пассажирный знак кое бериш керек да, буну эл ташыган эме да. Трамвай, э? Трамвай, транспорт. Бул караңгы деле ошол барып калат го дейм. Бул кара деле ошого барып калат го дейм, токтош керек бул. Ошолор токтой турган. Ооба. Остановкасы, э? Остановка. Муну билбейт экенмин калай. Ичинде эмне турат? Я. Ичинде эмне турат? Мотоцикл турат. Тоголок кызыл эмне белги? Тоголок кызыл белги, өткөнгө вообще уруксат жок да. Тыюу салынган. Тыюу салынган, ооба. Запрещающий. Бул эме, жанагы эмне деп коет, жанагы это өрт коопсуздугу. Огнетушитель. Огнетушитель. Аптечка бунуңуз. Ушундай жол белгини машинанын артына чапталып турганын көрсөңүз, сиз эсиңизде болсун, э, водитель, врач деген белги. Бунуңуз эки полоса экен, билбейт экенмин калай. Билбейсиз, э? Бул деген чоң шаарлардын сырт жактарында болот, автомагистраль деп коет, э. Бул менен эки полосаны мен мындай кесип өткөнгө уруксат жок. Ошо автомагистралдын өтүшү, э? Ооба, мындай поворот соворот жок эметкен жерден кесип өткөнгө уруксат жок. Бул грузовой эмелер, транспортный контроль экен. Пешеход өтө турган жерден абайлап неметиш керек, пешеход жок жерден токтоп, сигнал берип неме кылыш керек. Бунун эмеси пешеход да, була өтө турган жерден өтүп баратыр да, уруксаты жок жерден. Бул водитель ушундай жерди көрсө, абайлаш керек, э? Абайлаш жашай керек. турган жер, аймак, э? Ооба. Бунуңуз деле баягы эме да. Үч бурчтук өзүнө белги. Үч бурчтук токтой туруп эме, энең урайым, эмне эле? Сабыр кылыңыз. Токтоп эметиш керек да, муну вообще эле токтоп туруш керек, муну өтпөш Үч керек. бурчтук деген, сизге айтып коеюн, э, үч бурчтук деген эскертүүчү белги, предупреждающий, сизге эскертип атат, э, алдыда тыгын дейт, затор. Кандай? Бул да машинанын артында чапталып турат, эскертүүчү белги. Билбейсиз, э? Бул деген жаңы айдап баштаган айдоочулар үчүн чаптап коет, начинающий. Бул деле ошол тоголок знак болсо, бул грузовой машина, наркы машина, транспортный, ошол эмеден ашырбай айдаш керек да. Өзүнүн положенный эме скоросттон ашырбай айдаш керек. Скоростко тиешеси жок. Жок, тиешеси жок, анан 10 метр аралыкта токтош керек да. Ошодон ашкан Ооба, 10 машиналар метр, кирүүгө ооба, тыюу салат, э? Бунун пешеход жок жерде эметип баратканда, өтүп бараткан жери. Бул да машиналерге чапталып турат, балдар ташыган автобустарга чаптап коет, ташып бараткан автобустарга. Муну билбейт экенмин калай. Муну билбейсиз, э? Муну билбейт экенмин. Көп нерсени кайталашыңыз керек болуп калыптыр, байке. Иә. Көп. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Ширгели дүкөнү. Бул бир жака запрещен. Кетүүнүн. Запрещен, ооба. Парковка го дейм. Темир жолго тиешелүү да. Запрещен темир жол, э? Алдыда темир жол бар дешкен. Жакындайын деп калдыңыз деп калды да. Мунуларды вообще өмүр көрбөптүр да. Эме, тупик биягы, знак аварийный. Остановка, аварийный остановка. Бул эме. Таксилер. Эски эме, кой берүүчү знак, ооба. Дорога. Бул дагы троллейбус запрещен, эскерүүчү. Трамвайга. Трамвайга, трамвайбы? Трамвай менен кесилишет деп эскертип атат. Кездешет. Бул трамвай. Трамвайдын эмнеси дейт да, мындай знакты өмүргө. Эгерде ичинде автобус болсо, эмне болот эле? Автобустун сүрөтү болсо, эмне болот эле? Автобус жүрүүчү жол. Аялдама болмок, остановка болмок, э? А, остановка. Бул ошондо эмне экен? Остановка. Трамвай. Трамвай, мотоциклге уруксат жок. Бензин колонка десең, бензин колонка эмес бул. Жок. Эме, огнетушитель, ооба. Бул ветеринарный эме го дейм. Жакындап атасыз. Ветеринардын. Ветеринарга тиешеси жок бирок. Тиешеси жокпу? Тиешеси жок, кадимки эле доктурларга тиешелүү да. Медпункт. Машиненин аркасында чапталып турат да наклейка, доктур, айдоочу деген. Водитель. Мындай знак вообще Кыргызстанда барбы? Бар, Бишкекте бар. Бишкекте барбы? Бишкекке, мен Бишкекте жашабайм. Автомагистраль, э? Автомагистраль. Бул автомагистралдын бүтүшү. Жазылып турат. Кылысматтын контроль. Балдар эме ойноп атат, футбольный площадка. Жашаган аймак, э, жашоочулар жашаган аймак, жилой комплекс. Жеңил машинага уруксат жокко деген эме го дейм знак. Жок, бул жана айтпадыңызбы, эскертүүчү депчи. Эскертүүчү, жеңил машина. Алдыда тыгын дейт, э? Тыгын, пробка. Бул да машиненин артынан чаптап турат да. Ушундай жол белгисин көрүп калсаңыз, эме, түшүнүңүз, э, начинающий водитель деп, жаңы айдап Жаңы айдап баштаган, 10 тоннан ашык айдоо болбойт жол. Жолго тиешеси жок. Биякта. Грузовой эме да. Узундугу 10 метрден ашык. Тонналарга тыюу салат, э? Ооба. Алдыда балдар жок. Ал башкачараак болмок. Башка. Бул ошо балдар ташыган коомдук транспортторго чаптап коет да, ичинде балдар депчи. Бул деле ошондой бирдеке 40 деген эмне болду экен эми? Буну деле айтып коеюн, э? Бул деген колонна деген экен, э, машинанын арттарына чаптап коет. Кайталаңыз да, бир сыйра кайталап коюңуз эми жолдо жүргөндө. Односторонка запрещен. Муну билбейт экенмин. Муну да билбейт экенмин. Эмне аракет? Бул эме, сен не главныйсың деген неме да. Уступите дорогу. Так, троллейбусный эме. Трамвай, э? Трамвай деген троллейбуспу, трамвайбы? Бул троллейбус болуш керек. Трамвайдын остановкасы, э? Остановкасы. Мотоциклдердин жолу. Запрещен деген, запрещен. Огнетушитель эмне? Ошол эле да. Эме, пожарный эме эмеспи, ближайший жерде? Эле алдында ушундай эме бар деген. Так, бул эме, больницабы, больница же аптечка? Аптечка болсо, ал сүрөтүнөн бул. Бул деген машинанын артында чапталып турат. Билбейт экенмин ошо. Водитель, врач деген, э? Водитель, врачпы? Бизде ушундай эмелер барбы негизи? Бар. Бишкекке бардыңыз беле? Ооба. Бишкекте бар ушундайлар. Билбейт экенмин, эмне бул? Деген автомагистраль. Магистраль бүттү деген го деген, э? Так, весовой эме эмеспи? Транспортный. Транспортный. Так, мектеп, жакын арада мектеппи? Жашай турган аймагы, жашоочулар жашаган жилой комплекс. Билбейт экенмин ушуну. Обгон запрещен. Үч бурчтук өзү эмне белги? Запрещен. Жок, тоголок. Эме. Запрещен. Эме, эмне деп коет? Кыргызча деле айтабыз, эскертүүчү, э? Эскертүүчү, предупреждительный. Сизге эскертип атат, алдыда тыгын бар деп. Тыгын бар. Так, эме, эскертүүчү знак деле бул деле, ооба. Бул да эме машинанын артында. Внимательный бол деген, ооба. Внимательно, начинающий водитель деген. Бул оюстордун эмеси го дейм, э, 10 метр. Узундугу, э? Узундугу оюс. Машинаңыз Оюстун. Канча метр? 8 метр. Сизге уруксат экен бул да, мындайлар уруксат. Уруксаты Тыюу бар. салат. Запрещен. Неме, осторожно, дети деген эме, внимательно. Бул да машинанын артында чапталып турат, машина ушундай жаш балдар ташыган автоунааларда. Муну билбейт экенмин. К деген билбейт экенмин. Так, запрещен, фураларга запрещен да. Бул опасный груз деген. Опасный груз деген. Односторонний бүттү. Бул коюш жолдук эмеспи? Алдыда кезинче. Муну билбейт экенмин точно. Уступи поезд, эме, троллейбус. Трамвай. Уступи, трамвай, троллейбус. Жанагы эле трамвай. Главный да, э? Остановкасы. А, трамвай. Мотоцикл запрещен, огнетушитель, аптечка, больницада. Бул машинанын артында чапталат да негизичи, водитель, врач деген жол. Бул сплошной эме. Деген автомагистраль, э? Магистраль бүттү. Контроль транспортный, балдар ойночу жай окшойт, э? Эл жашаган жер, аймак, э? Эме, уступи запрещен да, э? Ал болсо моундай болуп ичинде жок болмок да. Билбейт экенмин. Бул деген эскертип атат тура эле, предупреждающий знак, затор деген, э? Тыгын бар деген алдыда. Деп эметкен мындай. Бул да машинанын артында чаптап турат. Ооба, машинанын аркасында жүрөт. Жаңы айдап баштаган айдоочулар. Грузовой запрещен экен, 10 метр, 10 метр. Ашпау керек, э? Балдар экен. Бул ошо, бул дагы артында чаптап турат машина, автобус. Балдар бар, э? Балдар ташып бараткан машина. Таанышпайсыз, э? Бул деген колонна деген. Булар бир мосттулар, э? Бир мосткуларга тиешеси жок. Но запрещен болуп атпайбы? Запрещен. Эмне деген? Опасный запрещен. Бир сыйра кайталаңыз, э? Ооба. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Ширгели дүкөнү. Запрещенный знак бул эмеге, солго бурулганга. Бир тараптуу жол. Бир тараптуу жол. А бул и унутуп атам. Аллахым, и вообще могулар эме, мына левый стороныйга эме, уруксат жол да бул. Бияка аварийный. Аварийный знак. А бул уступи дорогу, главный дорогу. Уступи дорогу, поезд, шлагбаум эмеси да. Пересечение трамвая. Пересечение. Остановка, маршрутка, автобус жүрө турган эме да. Трамвайный остановка, да? Запрещенный знак велосипедке. Мотоцикл, э? Бул оглушитель баягы. Бул аптека. Бул Больницанын знагы да, бул больница бар деген. Машинанын артына чаптап турат. Эгерде ушундай жол белгини көрүп калсаңыз. Бул важный. Бул эме, эмне эле, и унутуп атам. Бул деген автомагистраль. Автомагистраль, ошо автомагистраль запрещенный. Бүттү, э? А бул грузовойдуку, грузовой эме да, бул знак. Мынягында жазып да турат да. Транспорт. Контроль. Контрольный. Бул пешеход. Пешеходдун атасы деп коет. Бул деген жилой комплекс деп коет. Ошону көрбөптүрмүн. Бул главный дорогу уступи эменики да, бул запрещенный знактын эмеси да, белгиси бул. Бул сизге эскертип атат, э? Ошо. Эскертүүчү белги, негизи ичинде жол тыгын бар деп. Бул дүлөйдүкү. Жок, ал болсо тоголоктун ичинде. Айткандай, бул кайсы эле бул? Бул да машинанын артында. Машинанын аркасында турат бул, эстей албай жатам, унутуп атам да. Эстетип коеюн, э? Эстетип коесуз. Жаңы айдоочу деген, э, начинающий, жаңы баштап. Мына запрещенный знак, бул эме, грузовойлорго да, 10 эме, 10 тоннадан эметпесин да, эмне эле? Тонна эмес, метр. Жок, метр, 10 метр деген. Ашпаш керек, ошону ашкандарга тыюу салат. Бул запрещен знак, бул эме эле, балдарга да. Кандай эле, унутуп койдум мен даже, аябай эле унутуп коюптурмун. Машинанын артында чапталып турат бул дагы. Машинанын ичинде балдар бар, ташып бараткан деген. Ушуларды. Тааныш эмес, э? Тааныш эмес бул. Бул тупик эме, запрещенный знак да бул. Вообще эме, эчтеке өтпөйт да бугачы, короче. Бул коркунучтуу груз, опасный груз деп. Жок, буну түшүнбөйт экенмин. Бул эме эстен чыгып атат, но нечи. Могунчу? Бул эме, одно эме, односторонний да, кирген болбойт э? Жок. Э? Односторонний эмес. Жок, бул эми пешеход, бул эме да, ошондо өткөнгө болбойт, односторонний да. Главный ды ойлобойсуң. Главный. Бул деген уступительный. Э. Уступи дорогу. Бул автобустуку. Трамвай э? Трамвай, бизде трамвай жок болгон го. Бул автобустуку э? Ошондо трамвай. Трамвай. Остановкасы э? Ярак. Мотоцикл. Мотоцикл деген эмне? Пропуск айтып өтөбүз. Эгер сиз мотоцикл айдап баратсаңыз да, мондай болсо? Ондо болсо, короче, өтпөйм да. Кирбейсиз э? Кирбейм. Бул эме, ай, тилимдин учунда туруп, мен эме, эмне деп койчу элем? Өт. Өрт. Өрт. Өчүрүүчү. Өчүрүүчү, а. Бул эме, аптечка. Бул водитель врач деген знак. Да, бул бияка кеспеш керек да. Бул эме, эмне деп койчу эле, бул эмени өтпөйм да, буну кеспейм мен. А муну кесип саласызбы? Жок, эки эме полосаны. Бул деген автомагистраль деп коет, жанагы шаардын четинде болот го магистралдар. Транспортный контроль. Бул пешеход. Жок, пешеходко тиешеси жок бул. А, детский балдар, жаш бала, школа же. Жашаган аймакта, жашоочулар жашаган аймакта, жилой комплекс деп коет ошону. Жилой комплекс. Бул эме, жанагындай эле өтпөйбүз. Ал моундай болсо, монун ичинде өтпөй болчуңуз да. Бул кийинки э. Бул да машинанын айнектеринин артында чапталып турат. Бул ушун эмеби, жана аял кишилер айдап бараткандай эле. Же ал болсо туфлин. Туфлин. Ушуну билбейт экенмин, эстен чыгып кетти. Эми дистанция 10 метр кармап айдабы, ушундайбы? Жок. Ошо билбейт экенмин. Могу көрсөтүп атпайбы сизге? Могу, анан могу. А бул грузовой машинелердин эмесине кирбейбизби ошондо, жолуна э? Ошол. Грузовой. Машиналар, 10 метрден ашык машиналар кирүүгө тыюу салынган, запрещено. Бул кол кармашып өткүлө дейт пешеходдордон абайлап. Кол кармашып бактылуу болуп. Бири бириңерди карап өткүлө дейт. Ай, келтирдиңиз. Ушуну билбейт экенмин деген сөздүн ачыгы. Муну билесизби? Бул деген опасный груз деген. Эме, односторонний запрещен и конечный э. Бул ошосун билбейт экенмин. Темир жолго жакындаганда неме айтып турат э сизге. Поворот налево, бунусу болсо ограничение. Аварийный остановка. Аварийный остановка. Уступи дорогу. Трамвай деген жол өтө турган эмеси, бунусун билбейт экенмин. Ошо трамвайдын токтоо. Остановка жери. Мотоцикл запрещен. Огнетушитель, ошо аптека и неме, медпункт деген жерби же? Бул деген көп айдоочуларга айтып атам жана баштап айтып атып, машинанын артында чапталып турат, водитель врач деген. Водитель врач. Машина көрсөңүз, врачтардын машинасы да. Бул немеби, Тиги железный дорога немеси, пересечение же? Жок, эмес, ошосун билбейт экенмин. Бул магистраль. А, магистраль. Автомагистраль. А, магистраль конечный бы? Так, неме, транспортный контроль, ошол жол өтпөш керек да ошол неме менен, э? Булар ошо текшерип, анан ошо өтүш керек. Мектеп жак деген белгиси берип турабы же жолго ойнобогула деген же кандай? Ушундай жол белгини көрүп калсаңыз, жилой комплекс. А, жилой комплекс. Адамдар жашаган аймак. Так, тройной, двойной обгон запрещен же кандай? Үч бурчтук өзүндө. Запрещен? Жок, тоголок запрещен. А, то бул стоянка запрещен бы же? Жок, сизге эскертип атат, алдыда тыгын болот. Пробка деген ба? Бунусун воскресенье желтый. Бул да машинанын артында чаттап турат. Так, за рулем неме деп турганбы? За рулем начинающий водитель. Аралык 10 метр грузовой машинанын артынан. Осторожно, пешеход. Бул ушу пешеходко тиешелүү эмес, бул да машинанын артында чаттап турат. Немеби, артына балдарды отурат дегенби? Балдарды ташып бараткан Автобус. Автобустар. К деген, ксын билбейт экенмин. Бул знак колонна деген. Колонна. Узун. Все, прицеп ке запрещен бы же кандай? Опасный грузка запрещен. Опасный грузка запрещен. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Ширгели дүкөнү. Түз кеткен жол бүткөн эле, боюз жолго жакындап калган белгилер. Азаматсыз. Таксинин стоянкасы бар. Аварийный остановка, э? Көп эле көрөсүң. Жок, бул эме, уступительный трамвай, остановка трамвай. Мотоцикл запрещен. Пожарный. Огнетушитель. Аптечный пункт. Жок, водитель врач деген да, бул машинанын артында чаптап турат ушундай жол. Шоссе. Магистраль, э? Магистраль бүттү. Остановка. Жок. Транспортный контроль. Ушундай жол белги көрдүңүз беле? Дворбу? Жилой комплекс, э? Пробка, затор. Бул да машинанын артында чаптап турат. Эмне бул? Буну билбейт экенмин. Начинающий водитель деген, э? Длина. Школьный эме, дети. Бул да машинанын артында чаптап турат. Перевозка детей деген, машина балдар ташып бараткан автобустар. Курсантпы? Ушул к тамгасы керек. Кыргызстан деп койбойлубу? Бул деген колонна, машина айдап турат, ушундай чаптап турат, э? Запрещен. Эмнеге запрещен? Прицепке. Опасный грузка. Жакшы, бирок кайталаңыз, э, дагы.